Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube көрөрмандары, кыргызстандыктар, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн желеси каналы бул чыгарылышта экран астында турган герафорд букаларын көрсөтүп берет. Сиздер аягына чейин көрүп, назар салып туруңуздар. Букалар жаккан болсо, бука издеп жаткан болсоңуздар, ээсине эртерээк чалыңыздар. Экран астындагы номерлер ээсине тийиштүү. Эми азыр ээси менин жанымда. Мен сурайынчы, бул билинип турат. Герафорд букалары жаш окшойт. Таксыр, ассалому алейкум. Иштер жакшыбы? Канча жаш булар эми? 1,5 жаш, 1 жаш 8 айлыкта да. 1,5 жаш, 1 жаш 8 айлык. 2 жаштыктарчы. А, 2 жаштык экөө бар. Эми, таксыр, бул канча күн болду эми? Россиянын каягынан келди? Ошо Алтайский крайдын келди да. Россия. Эми эле келди да Россиядан. Кече келди, кече. Күнү кечээ келиптир. Мына карап туруңуздар, мындай мына көпчүлүгү токол. Мына ушундай герафорд букаларын билесиздер. Төрт баш мүйүздү, калган баары токол. Төрт баш мүйүздүү тең, э? Ооба, калган баары токол. Мына бул герафорд букаларын баары эле билсе керек. Этти өзүнө мыкты камтыйт, тез семирет. Мындайча айтканда, ойдогудан да жогору этти алып берет өздөрүнө. Мына ушундай сиздерге дагы бир шанс келиптир. Акыркы кездерде мына эт да көтөрүлдү. Анан Кыргызстанда семиз букалар да азайып кетип атат, э? Өзбекстан ачылып, баары ташып атат азыр. Сиздер мына ушундай букалар издеген болсоңуздар, экран астындагы номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар. Ашыкча суроолор болсо, ээсине сурасаңыздар болот. Азыр биз баасын сурап беребиз. Таксыр, бул жерде канча баш бар? 25 баш. 25 баш. Баасы канчадан болот? Дүң баасы? Курука 78ден деп атам ушул азыр. Курука 78 миң сомдон деп атат экен, туугандар. Муну. Семиз. Мына букаларды караңыздар, семиз келиптир Россиядан. Аз эле убакытка багып туруп, этке урсаңыздар да болчу да экен. Живой веске да сүйлөшөбүз. Живой веске сүйлөшө бересиздер, а? Охо, э. Сиздер мына баасы реальный, мен дагы, сиз дагы недовольный болбойн десеңиздер, живой веске дагы урат экен, туугандар. Мына ошого дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Анда эмесе сиздер баасын уктуңуздар. Экран астындагы номерлерге кайрылыңыздар, байланышыңыздар. Бул букалардын адреси: Чүй облусу, Кара Балта шаары, Новониколаевка айылы. Мына ушул жердеги бир сарайда жайгашкан. Негизинен так маалыматты, толук маалыматты алып бердик. Калган жумуш сиздерде турат. Эгер ушундай бука издесеңиздер, экран астындагы номерлерге чалыңыздар. Биз видеону жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.